Ош шаарынын бюджети өзү аз билесиз. Бирок Ош шаарынын ичиндеги айылдар бар, шаардын ичиндеги жолдордун бардыгын эсептегенде 50%дан жогорку пайызы шагал жолда, 50%дан азы гана ушул жарымдан азы асфальт болгон. Ошо Ош шаарындагы мындай карасаңар болбойбу, сиздердин балансыңарда жолдор бар мисалы. Мен сиздерге кайрылып ошол Жапалак унаа базардын алдын былтыркы жылы кылдырган элек, 2-3 километр. Азыр дагы эле ошол акыбал болуп калды. Чындыгында абдан көйгөйлүү маселе болуп кетти. Себеби ал жерде машиналар көп өтөт, жана ошондой эле цемент завод бар ал жакта. Бир эмес 2 завод бар. Жолдор талкаланып атат. Ошода көзөмөлгө алсаңыз, жана ошондой эле ошол Жапалактан Ноокат району менен Араван районун бириктирген жол бар. Билсеңиз керек. Жапалактын ичи менен өтөт. Ошол жолду 9 км 200 метр. Мен кат түрүндө да сизге дагы министриңизге дагы кайрылгам. Ошону сөз түрдө 2023-кө сиздер киргизиңиздер. Эгерде аны киргизбесек, бул эки районду бириктирген жол болуп атат. Экинчиден ошол пробка болгон бүт тыгынды шаардагыны азайтат. Себеби 6-базар күндөрү, машина базар болгон күндөрү берки жолго батпай калат Западныйга. Ошо Жапалактын ичи менен аралап өтүп атат. Эгерде жолду курбасак, Жапалактын ичиндеги жолду да талкалабыз. Ошону сиз жазып алсаңыз, сизге кат түрүндө кайрылгам. 9 км 200 метр. Ноокат менен Араван районун бириктирген Жапалакты айланып өткөн жол. 2023 сөзсүз кирсин. Жана ошондой эле Учар. Кара Суу районуна караштуу Төлөкөн айыл өкмөтү бар, Учар айылы бар. Учардын эң үстүнкү көчөсүндө канал бар. Билсеңиз керек, сиз ал жака бардыңызбы же барбадыңызбы? Ал жака бул жерден балдар жооп берип койсун. Билгендер барбы ошол шаарын жакшы билгендер? Саламатсызбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Айбек Жапарович. Мен билем, сиз жана жогоруда белгилеп айткандай, Ноокат менен Араван районун бириктирген жолду да билебиз, 9 км 200-дө. Учар канал жагын дагы билебиз. Учарды билсеңиз, ошол Учардан билесиз, Кургойдон чыкканда Учар айылы бар. Учар айылынан чыкканда канал бар. Ошол каналды бойлоп Ош Ноокат жолуна чыгып кеткен жол бар да. Шагалда болгон мисалы жерчи. Ошол жерде быйылкы жылкы 3 километрге жетпеген жол, ошону сөзсүз киргизгиле. Себеби ал жерден шаардан Ноокатка өткөн жана ошондой эле Ош Бишектен келген машиналар да ошол жак менен катайт көбүнчө. Ошону мына 2023-кө киргизбесеңиз болбойт да. Жана ошондой эле Ош шаарында каралбай калып кеткен шаардын ичинде жолдор мен силерге айтып берейин. Себеби чындыгында жергиликтүү бюджеттен эч кандай жетишпейт, алардын бюджети өзү аз. Ош шаарында Төлөкөндү билесиз, Төлөкөндү. Төлөкөн айылынын Мамакеевке баргансызбы? Барганбыз. Билебиз, барганбыз. Ошол чыгып кетатканда жол бузулган биринчиден. Экинчиден тротуар жок. Жолон Мамутов жолу Жолон Мамутов мектебине кетип баратканда, билесизби? Билем. Ошону жолу тротуар менен кылыш керек. Анткени өзүңүз билесиз, шаардагы жайында шаардагы жашоочулардын 90% ошол Мамакеевке барып эс алат. Туурабы? Туура. Ошону тротуары менен жолун бүтүрбөсөңөр 2023 киргизсеңер болбойт. Ал эми көп деле чоң жол эмес. Жана ошондой эле Ош шаарынын ичине караштуу, Ош шаарынын ичинде Унадырды билесиз, Амир Темур кичи району. Билебиз. Ошол жерде дагы биздин 177 көчө бар, 2 км 450 метр жерди асфальтташ керек. Унадырда. Ушул күнгө чейин каралбай калып кеткен, шагал дагы жок ал жердечи. Эми сиздердин балансыңарда болгондон кийин шаардын ичинде жолдорду карабасаңар болбойт. Жергиликтүү бийликтин өзүнүн казынасы аз, жетпейт. Биздин экинчи борбор шаар болсо Ош шаары. 50%га жакын эле асфальт болсо, калганы шагал болуп жатса, бул туура эмес. Ушуларды 2023 жылы сөзсүз түрдө ушул бүтүрүш керек да, киргизип бүтүрүш керек. Уруксат берсеңиз, Айбек Жапарович, Ош шаары боюнча, Ош шаарынын тегерегинде жалпысынан биз 55,6 километр тейлейбиз, негизи бизге карайт. Анын ичинен эми бүгүнкү күндө международный жолдорунда Ош Баткен Исфана алда бизге карайт, Бишкек Ош, Тавразга чейин алда бизге карайт.
А сиз айткан второстепенный жанагы жолдор бүгүнкү күндө бизде баягы тротуар деп айтып атасыз. Проблема жаратканы демек болуп атат да, сноско барышыбызга туура келип атат да. Төлөйкөн айында снос боло турган жер жок. Мен өткөндө өзүм барып көрүп келдим. Именно жол аманаты мектебине да бардым. Музейине да кирдим. Ал жерде тротуарга место бар. Сиз көргөн эмес окшойсуз. Эч болбосо бир жагына тротуар кылышыбыз керек. Жол кенен. Төлөйкөндү сөзсүз түрдө тротуар менен кылыш керек. Башка жолдорду өзүң кылсаңыздар да. Урматтуу министрдин орун басары, сиз ушуну көзөмөлгө алсаңыз. Мен жогоруда айткан Ош шаарына караштуу жолдор сөзсүз түрдө кирсин. Жана ошондой эле мына жана айттым, Жапалак унаа базардын алды барып көрсөңүздөр болот. Өтө бузулуп кеткен, өтө жаман жол. Мен бирде айтып атып, ошол жерде 2 километр, 2-3 километр жерин кылдырдым эле, бомба түшүп кеткен жол деп. Төлөйкөн сөзсүз кирсин, Төлөйкөн айылы. Жапалак ошол Араван менен Ноокаттын жолун биrdирген Жапалактын ички 9 километр, 200 метр жол кирсин. Себеби анын тротуарын шаардык жергиликтүү бюджеттен кылабыз деп биз бул 2023-га киргиздик. Жолун сиздер кылып бериңиздер. Рахмат.